Мен нервим эмне, железный байке. Мейлиңиз, кечирип коюңуз, кемчилик болсо, кечирип коюңуз. Бул эмне деген, калай калкка ушул жердеги шылдыңдоо бул? Бул эми заманбап болсун деп тактырыш. Эмнеси заманбап? Ушу элге келе албай калсын деп, ушинтип немесин деп заман. Урматтуу спикер. Болду, болду, болду. Сиз, урматтуу, сиз спикерсиз биякта? Иә. Ооба. Атыңыз ким? Менин атым Мерлан. Алтынбек мырза, жанатан бери сиз биякта айыл өкмөтү болуп турсуз. Тигил объектти көрсөтөм, бул объектти көрсөтөм деп. Көрүп кетиңиз деп атам. Көрүп кетемби, кетпеймби, аны өзүм чечем. Сиз мамлекетке иштейсиз, элиңиз үчүн иштеп бересиз. Ооба. Эң биринчи элди ойлоңуз. Сиз спикер катары мондай эшиктер айыл өкмөтүндө турбаш керек болчу силердин айыл өкмөтүңөрдөчү. Элдин баары келип эле ошол жерде отурушат. Чечет да. Жөн эле алдыңарда топ. Мейли, сиз үстөмдүк кыласыз да. Эме, камерамда бүт тартылган, видеосу бар. Туура, сиздики туура. Конечно, туура. Менде бүт тартылган, мен ошон үчүн тартам. Ушундай сөздөрдү укпайм деп силердей болгон адамдарданчы. Бүт тартып алган, бүт бар менин камерамда. Уят да ушундай. Дагы эле болбой эле ушул сөздөрүңүздү. Бердик го кагазыңызды, сурадыңыз. Да, урматтуу. Дагы эле ушул сөзүңүздү сүйлөп атасыз. Уят да ушулчу. Бердик биз. Бирок письмени кайрылсаңыз, толук беребиз. Ай, берсеңиз, мен Кыргызстандын баардыгын берсеңиз, ушул байкелерим боюнча кантип мен ушул сөздү Биз да айтам? тааныйбыз сизди. Айланайын деп айтпачы. Мейли, Эмне кагаз берчи? Бердик. Бердик, акт менен передача. Алып кетпеңизчи кайра, ушул жерден эринбей тарталы, эринбей. Ана калган. Жок, биз таштап койдук бияка, ал кагаздар бизге кереги жок. Мен жана бухгалтериядан видео тартып атпадыкпы, жаңы эле сүйлөпчү. Жаңы эле ошол жерде чогуу отурдук го. Ошол жерде өзү силердин сотрудниктериңер өздөрү айтпадыбы, биз таппай атабыз дебедиби? Мына азыр деле чыгып туруп айтпадыбы, биз тапкан жокпуз ал архивде деп. Мындай да, ачык айткандачы, бул деген архивде болот да. Сиз деген келдиңиз азыр. 20 канчанчы жылкы документ. Мен нервим эмне, железный байке. Мейлиңиз, кечирип коюңуз, кемчилик болсо, кечирип коюңуз. Кемчилик болсо, кечирип коюңуз.